Мамлекеттик лабораторияның кызматкери Бакыт Тургунбаев ипотекага үй алайын деген тиешелүү документтерин 2019 жылы эле тапшырган. Бирок сиз менен өзүбүз байланышабыз деген бойдон азыркыга чейин эч кандай жооп ала албай келет. Ай сайын батирге акча бергендин ордуна өз үйүм үчүн төлөсөм деген Бакыттын жооп күтүп жатканына 2 жылга чукулдады. Мен ошо башында 1-2 жолу чалып турдум. Алардан эч ким чалган жок, а менде 1-2 жолу чалып ушу мунча жооп жок да, алиге чейин күтүп атам ошо. Тезирек чечилип калса жакшы болот эле. Бул жакта мен эле эмес, бизде иштеген башка специалисттер да ала албай жүргөндөрүн билем да. Ушул тапта Бакытка окшоп ипотекага үй алуу үчүн арыз бергендердин саны 5,5 миңден ашты. Мамлекеттик ипотекалык компания кезек күткөндөрдүн мынчалык көп болуп кеткенин себебин 2020 жылдын соңу компаниянын иштөө мөөнөтүнүн аягына чыгып калганы менен түшүндүрөт. Ошол эле учурда айрым келишимдер узартылбай, натыйжада азыр иш толугу менен токтоп турат. Азыркы күнгө ушул программа макулдашуулар бүтө элек. Акыркы 13 январда ушу премьердин милдетин аткарчу Новиковто каралды. Эми азыркы күндө бул 2-3 вариантын бергиле деди. Азыр иштелип атат. Биз ушул программаны күтүп атабыз. Бул биздин азыркы күндө токтолуп турган негизги ушул көйгөй ушул да. Ипотекалык компаниянын 5 жыл аралыгында иш алып баруусунун натыйжасында 4,5 миң жаран турак жайлуу болду. Мамлекет тарабынан калкты үй менен камсыздоо саясаты Кыргызстанда Евразия экономикалык биримдигине кирген өлкөлөр арасында жаман эмес позицияда турат. Аларда 2021-2026 жылдарга карата жаңыланган турак жай программасынын концепциясы иштелип чыгып өкмөткө жиберилген. Бүгүнкү күндө бизде азыр жумуш ачыгын айтса токтоп турат. Себеби тиешелүү документтер кабыл алына элек. Ал жерде мамлекеттик ипотекалык компаниянын жаңы 5 жылга арналган программасы 2021 жылдан 26 жылга чейин жана экинчи маанилүү документибиз бул ушул жаңы ыкмаларды онлайн түрүндө кызмат көрсөтүүгө уруксат берген токтомдун жоктугу болуп атат да. Биз ушуну өкмөттө учурда өкмөттүн аппаратында турат бул эки документтен ушул абдан маанилүү документ, эл күтүп атат. Жаңы концепциянын максаты турак жай курууну көбөйтүү, инвестиция тартуу, жаңы финансылык инструменттерди киргизүү болуп саналат. Ошондой эле баштапкы салымдын пайыздык коюмунун 1% субсидиялоо мүмкүнчүлүгү жана коюмдун суммасын төмөндөтүү сыяктуу жаңычылдыктар бар. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.